Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Бүгүн өзгөчөлөнүп, жылкыдан бир аз алыстайбыз дагы, сатылуучу жер бар экен, туугандар, суулуу жер. Туугандар, жердин аянты боюнча 4,5 гектар экен. Азыр дарегин айтсак, дареги Аламүдүн району, Чүй областы, Аламүдүн району, Учкун айылы. Туугандар, ушул жерде сатыла турган 4,5 гектар суулуу жер бар экен, туугандар. Азыр маалыматын алып берели, андан кийин дагы көрсөтчү жерлерин көрсөтөлү. Уларбек, эми ушул жер боюнча бир өзүң айтып кетчи. Ассалому алейкум, туугандар! Бул жер Аламүдүн районунун Учкун айылында жайгашкан. Жерге келиш үчүн Учкун аэропорт, Манас аэропорттон Фучик жолунан да келсеңер болот, Мраморный жактан да келсеңер болот, Молодая гвардия менен. Жердин узуну 100 метр, узуну 450 метр, туразы 100 метр. Бул жака, могу дарактар жака карап. Ошол дарактарга чейин аянты. Ошо бүтөрүштеги могу дарактар, э? Бүтөрүштеги дарактар. Быйыл жерге буудай эгилген, будайды оруп, жыйнап алдык. Суу жагынан буюрса проблема жок, жакшы. Туразы канча? Туразы 100 метр. Туразына 100 метр, э? Туурасы 100 метр. Биякта эми үлүш жер дегенде эле, суулуу жер дегенде биринчи сууну сурайт да. Суу кандай болот, жакшыбы, суулар кандай келишет? Суудан көйгөй жок. Суу биздин жер тилкебиздин мына аянтынын баш жагынан эле бөлүнөт. Азыр ал жерди коелу, э, бир көрсөтүп коелу суу келген жерди. Суу ушул тараптан келет экен, э, бул жактан. Суу ушул жерден келет. Бул жерде чоң арык өткөн экен, туугандар. Ушул жака суу ушул жерден келет экен. Андан дагы бул жактан да алып өтсө болот экен сууну, э? Ошол бурчтан дагы келет. Ушул жактан дагы. Жердин аянты, туугандар, мына өзүңөр көрүп атасыңар, аябай чоң экен, 4,5 гектар. Нар жагын да көрсөтүп коелу, э. Мынакей, жер бул жакта да бар, ортосунда ушул дарактар да бизге карайт, а еще бул жакта да бар. Уландызы бул жакта экен, э? Уландызы бул жакта. Бул жагы дарактар, могу даракка чейин, э? Бул даракка чейин. Узуну баягы эле ошо ылдыйдагы дарактарга чейин экен, э, туугандар. Суудан проблема жок экен, туугандар. Жердин аянты мына. Жол каяктан кирсе болот бияка дагы? Учкун жактан да кирсе болот, Мраморныйдан да кирсе болот. Эки жагынан тең кирсе болот, э? Эки жагынан тең кирсе. Кыскасы, бул жака транспорт проблемалар болбойт экен кирип чыгышка, э. Суу дагы проблема эмес, баардыгы жайында экен, туугандар. Мына жердин аянтын көрүңөр, аябай чоң. Быйыл буудай эгилген жерге. Жазга мал айдап, беде эксе болот, помидор эксе болот, каалаган эгинди эгип, ким алса дагы дыйканчылыкка улантса болот. Бул жердин баазын канча дейбиз эми, баазы? Баазын 24 000 доллар, сүйлөшүү жолдору болот. Документ жагынан кандай? Документ жагынан эч кандай көйгөйү жок, оформление кылып беребиз сразу, госрегистрга барып. Алдым деген адамга сразу кылып бересиң деген адамга. Документтер, кыскасы, жайында баардыгы. Документтер жайында. Жакшы. Мына, туугандар, маалыматын уктуңар. Биз астына жердин ээси Уларбектин номерлерин калтырып кетебиз. Ушундай үлүш жер издегендер болсо, номерлерге байланышка чыга бересиңер. Жердин аянттарын, бар жок маалыматты айтып өттүк. Калган маалыматты астына жазып калтырабыз.